39 adamdan ömürünü alğan Dacha Suu okuyası egemendüü Kırgızstan'ın tarıхында tragediyalı kargaşalardın bir ekeni talaşsız. Tınş jatkan elden üstüne uçak kulağanda kurman bolgondordon sırtkarı 36 adam jarakat alıp Dacha Suu'dagı 39 imarat jaraksız avalga keptelgen. Kırsıktın kurmandıktarının 17'si baldar bolgon. Ömürü kıyılgan turgundardın en ulusu 58 yaşta, en küçüsü 1 yaştagı ımırka ele. Бул апатта бүтүндөй үй бүлө курман болгон учур да бар. Билинбеген менен каргашага 6 жылдын жүзү болду. Бирок ушул күнгө чейин учак кырсыгына ким күнөөлүү экени так аныктала элек. Тарыхчылар бул окуяга тарыхый баа берилип, күнөөлүүлөр өз жазасын алышы керектигин айтып келишет. Анткени мындан 16 жыл мурун 64 кыргызстандыктын өмүрүн алган авиа кырсыктында ушул күнгө чейин так себеби аныктала элек. Кыргызстанда болгон ар бир кырсык Her bir uşunday bir kan tövülgön okuyalar, jön kalbaş kerek. Al mına koğumçuluk bugün küngü çeyin kançalagan komissiyalar anı tekşerdi. Dağıl olsa küdük oylar kalbıdat. Kırgızstan'da uşunday bir kırsıktar tilik karşı ağa çeyin dağ bolgon. Mına İran samolyotu kıyrağanda bizdin en jakın dostumuz kazı oldu. Andan dağı jıyıntık çıkpay, andan dağı Kırgızstan'dan bir 60'a jakın jaranı Şunday bir jabır tartıp kaza oldu dile. Alarga dile mınday jakşı bir kompensasiya berilip, mınday bir el aralık dengeldegi bir mınday suroo жооп болгон эмес да. Ошон үчүн bir маселени аягына чыгарбай койсо, экинчи маселе дагы эле ошондой кайталана берет. Ошондой кайталанбаш үчүн бул өткөн тарыхтан дайыма сабак алышыбыз керек. 2017 жылы учак кырсыгынан кийин бир нече жолу мамлекеттик депутаттык комиссиялар түзүлүп, иликтөө жүргөн. Акыркы жолу өткөн жылдын май айында өлкө башчы Садыр Жапаровдун тапшырмасы менен дагы бир комиссия түзүлгөн. 6 жыл дегенде Алмамбет Шыкмаматов парламент трибунасында кырсыктын анык себебин тактап чыгышканын маалымдады. Анын айтымында Боинг 747 учагынын кулашына экипаж тараптан учактын жайгашуу абалына көзөмөлдүн жоктугу себеп болгон. Ошондой эле Шыкмаматов учактагы жүктүн мурдагы президент Алмазбек Атамбаевка тиешеси жоктугун, мындай сөздөр Сооронбай Жээнбековдун бийлиги учурунда Атамбаевка жала жабуу аракети болгонун да айтып чыкты. Ошо кырсык болгон маалда Кыргызстанда аэропортто туман болгон. Ошол мактын ал баягы интернетте да общий доступта бар. Чёрный ящиктеги пилот менен биздин жер кызматынын наземный службалар менен сүйлөшүп, алар посадка сураган. Биздикилер биздин тарап улам-улам айтып турган 20 мүнөт калды, 30 мүнөт калды, 15 мүнөт калды, 4 мүнөт калды, бирок видимость начар. Вертикаль боюнча 600 метр, 400 метр, 300 метрге чейин видимость начар. Ошондуктан баягы комбой кайра айланып убакыт өткөрүп дагы айланып келеле деп. Алар бир жолу барып учуп кайра келишкен. Аталган комиссия кыргыз өкмөтү учак ээси аталган туркиялык авиакомпаниядан 4,5 миллион доллар кенемте өндүргөнүн кабарлады. Кырсыктан кийин 100 миллион сомдон ашуун каражат элден чогулган. Бул коомдук комиссиянын мүчөсү Мавлен Аскарбеков элден чогулган каражат кайда жумшалганы белгисиз экендигин айтат. Аскарбеков Атамбаевдин бийлиги ошол ишти жабууга аракет кылганын белгилеп, бул жерде чоң сыр бар экенин белгиледи. Кортундуда көргөзүлгөн биздин рекомендациялар деп коет эми. Ошолорду аткарууну суранат элек. Себеби биз ошол жерде так жаздык. Эмне болуш керек? Ички иштер министрлиги кылмыш ишин аяна чыгарыш керек. Тактап айтканда азыр ошол кылмыш иш ички иштер министрлиги баштап азыр УКМКга өткүзүп берилиптир. Эми ошол УКМК ишти аяна чейин чыгаруусун биз президенттен да суранат элек, айтат элек. 36 миллион доллар учак кенемти алды. Ал эми биздин жарандар кайтыш болгону, кыйраганы, талкаланганы биригип 4,5 миллион доллар алды. 36 миллион учак үчүн алып атат. 4,5 миллион адамдын өмүрү үчүн 35 адамдын өмүрү үчүн алынып атат. Мына мен ушул суроону Абылгазиевке да айттым. Эмнеге силер ушундай биздин курман болгон элге ушундай туура эмес мамиле кылдыңар? Эмне үчүн ошо кенемтени дүйнөлүк практиканы колдонуу менен толук мындайча айтканда ошолорго салыштырмалуу төлөп берилген жок? Ал эми ушул эле комиссиянын дагы бир мүчөсү Элнура Алканова ошол учурда контрабанда боюнча иликтөө жүргүзүлбөгөнүн белгиледи. Азыр фактылар жок болгондуктан кайра иликтөө мүмкүн эместигин айтууда.
Комиссиянын айрым мүчөлөрү Атамбаевди таза деп айтышса, башкалары тескерисинче аны кеме кыйрагандан кийинки бүтүндөй саясий кырдаал үчүн жооптуу деп табышты. Парламентте алар аткарылган иштер боюнча отчет бергенде мен ачык айттым. Бизде жүктүн мыйзамсыздыгынан же тескерисинче мыйзамдуулуктан шектенүүгө негиз жок. Чындыгында бардык мөөнөттөр өтүп кетип, азыр тереңирээк иликтөө мүмкүн болбой калды. Маселен, авиакырсыктан кийин контрабандалык жүк боюнча ушунча чоң шектенүүлөр болгонуна карап Атамбаевдин бийлиги текшерүү демилгесин көтөргөн эмес. Бир дагы укук коргоо органы эч кандай ыкчам иш жүргүзгөн эмес. Жээнбековдун бийлиги да жаңы өкмөт келгенде гана текшерүү демилгесин көтөрүштү. Тергөө иштери өтө кеч башталгандыктан иликтөө мүмкүн болбой калган. Кырсык фактысы боюнча гана кылмыш иши козголгон. Укук коргоо органдары Атамбаевдин тушундагы контрабанданы текшерген эмес. Ошентип бирөө учурган кырсыктын так себептери, андагы сырдуу жүк кимге таандык экени боюнча дагы деле талаш тартыш жагдайлар бар. Авиа кырсыктан кийин деле кандуу окуянын күөлөрү өлкөнүн ири аэропортуна бир чакырымчалык аралыкта али күнчө жашап келет. Бул каргашалуу окуя кайсы бир мезгилде өз баасын алып, эчендеген адамдын өмүрүн алган кырсыкка тарых алдында жооп берчү күн келет дешет талдоочулар. Таза Гүлен Билбекова, Тынчтык Гүлбаев, New TV.